көздөмөнүн максатына жеттикпи? Саламатсыздарбы, урматтуу Көздөмөлгө IT марафонунун бүтүрүүчүлөрү. Мына команда мага кызыктуу суроолор берип атат. Көздөмөлгөнүн марафонунун максатына жеттикпи дегенче. Негизи эле негизи эле ушул Көздөмөлгө марафону боюнча челлендж болуп атат. Ар кандай кызыктуу видеолор тартылып атат. Ар кандай концертке оюндар даярдалып атат, музыкалар даярдалып атат. Анан ушул менен да суранышты. Өзүңүз видео тартып бериңиз, айтып бериңиз деп анан ошол кыскача айтып берейин деп атам. Башында кандай эле, анан азыр кандай болду деген сыяктуу. Анан өзүңөр көрүп жаткандай мен өзүм көчөдө жүрөм. Анткени убакыт тар, долбоорлор көп. Башында башталганда кандай болду? Ушул жерде турган, мен Германияга келгениме 5 жыл болду. Негизи IT'де иштеп жүргөнүм 15 жыл болду. Ар кандай долбоорлор иштедим, ар кандай кызыктуу нерселерди аткардым. Анан бирок ушунда биринчи жолу ушундай чоң бир марафон алып барып, ушунча көп адамдар менен кыргызча долбоорлорду алып барганга жетиштик десек болот. Анан башында чынында мен эч кимди тааныш эмесмин. Баары мен онлайнда. Анан эми 3 ай өттү. Айтылгандай 30 долбоор, 300 адам 3 ай. Жетиштикпи? Билбейм, 30 соону чыгара алган жокпуз, бирок кандайдыр бир долбоорлорду жасаганга жетиштик. Көп адамдарды тааныдым. Миржас эже, Арчабек, Айжамал Семирбаева. Жыгып аттарын айтып отурсам, жакта 1 саат айтат болушум керек. Гүлира Калыкова. Анан эң негизгиси ошол долбоорлордон командалар топтолду. Ошол командалар менен иштегенге абдан кубанычтамын. Кээ бир долбоорлор сиз ойлогондон дагы мындай жакшы идеялар менен мындай дагы жогору болдубу? Албетте, жакшы суроо. Албетте, кээ бир долбоорлор мен ойлогондой болгон жок. Бирок кээ бир долбоорлор мен ойлогондон да көп болуп кетти да. Мисалы, азыр 7 ноябрда, 7 декабрда IT классика концерт өтөт. Ал долбоор башында пландаштырылган эмес болчу. Бирок ошол чөйрөнүн командасы ошол IT классиканы азыр жазып атат. Ошондо IT-ни үйрөнөм деген адамдар уже 3 айдын ичинде үйрөнүп, ошону жазаганга жетишип атышат да. Жакында аябай чоң концерт болот. Анын түшкөн акчалары биз Чырак деген долбоор жазып атабыз. Жылдыз академиясы менен биргеликте Айдана технолог болуп. Анан ошону жазып атат. Ал негизи Көздөмөлгө долбоордун ичинде жок болчу башында. Бирок чөйрө деген долбоор бар болчу. Ошол чөйрө деген долбоордун натыйжасында жасалган долбоор болуп атат. Андай айтканда, Көздөмөлгө өзүнүн натыйжасына жетти. Анан кээ бир долбоорлор өзүнүн иштерин жакшы аткарып атышат. Бизде кызыктуу долбоорлор аябай көп. Бизде Ашар краудфандинг бар, IT Job долбоору бар, Кажы подкаст, кыргызча психология, мед жардам. Бизде Келечек Digital Studio деген бар. Негизи ошол 30 долбоор ар кандай тармактарда да. Көбүнчөсү кыргыз тилинде албетте. Анткени кыргыз тилинде контент аз болгондуктан ошол кыргыз тилиндеги долбоорлорду жасайбыз деп баштаганбыз. Анан ошо биргелешип, партнерлор менен, чет өлкөлүк жердештер менен ушундай кызыктуу долбоорлор жасап аткан убагыбыз. Чөйрө долбоорунда биз ушул чөйрөдө жүрүп, сиз таңкы конок рубрикасын уюштурдуңуз. Бизде ушул студенттердин арасында аябай таланттуу студенттерибиз, таланттуу студенттерибизди сиз тартып, алардын кызыктуу тажрыйбаларын, өмүр баяндарын бизге мындай тартуулап бердиңиз десек да болот да. Биз дагы өзүбүздүн группалаштарыбыз жөнүндө аябай мындай кенен таанышып алдык, алар менен кенен тааныша алдык. Ошол рубриканы дагы ушул чөйрөнүн алкагында дагы уюштуруп алып кете бересизби? Алып боло береби? Эң негизгиси ошол Көздөмөлгө да
эң баалуу нерселер булар адамдарда. Долбоорлор азыр чыгып иштеп кетет, иштебей да калышы мүмкүн да. Бирок адамдар менен таанышкан нерсе кала берет да. Ошон үчүн күз демилге бул абдан чоң бир натыйжага жеттик десек болот да. Күз демилгенин ичинде биз таңкы конок деп чөйрөнүн ичинде баштадык. Таңкы конок деп биз күнүгө эртең менен ошо чөйрөдө катышкан активдүү адамдар менен иштеп, алардын өмүр баянын сурап, таанышып баштадык да. Албетте андай адамдар көп. Анын аягына чейин чыккан жокпуз. Анан күз демилге бүткөн күндө дагы биз уже бири-бирибизди таанып калдык да. Ошол таанып калган адамдар менен биз ар кандай долбоорлорду жасай беребиз чөйрөнүн ичинде. Анан ошон үчүн да сүйүнүп атам. Ушундай кызыктуу адамдар менен жолуктук. Кыргыз тилинде маданияты күчтүү, эрктүү, ар кандай тажрыйбага ээ, таланттуу адамдар менен жолугуп, ушундай иштерди жасап атканыбызга да. Ошондо абдан кубанып атам сиздер менен таанышканыма. Азыр акыркы күндөрү сиздер жазган нерселерди көрүп, видеолорду көрүп, ар кандай долбоорлордун натыйжаларын көрүп, чындап эле сүйүнүп атам да. То есть башынан баштаганда биз ошол нерсени чындап эле жакшы жасаптырбыз. Жасалган аракетибизге берекет болуп, бүгүнкү күнү чоң бир иштердин жаралышына күбө болуп атабыз да. Өзүңөр күбө болуп атасыздар, биз күбө болуп атабыз. Биздин партнерлор күбө болуп атышат, биздин достор күбө болуп атышат. Анан мына бүгүн ушундай чоң майрам болуп атат. Албетте бул жаңы эле башталыш, биз бири-бирибизди жаңыдан таанып баштадык. Анан келечекте чоң деген долбоорлор жасайбыз деген үмүттөмүн. Сиздерге баарыңыздарга чоң рахмат катышып келгениңиздер үчүн. Бүгүн видеолорду көрүп, ар кандай каалоо тилектерди көрүп, аябай сүйүнүп атам. Жанагы ырларды көргөндө, кимдерди көргөндө кээ бир жерден ыйлай баштадым чындап эле. Ушунчалык сонун видеолор болуп, ушунчалык сонун адамдарды жолугуп, ар бир адамдын артында ушундай бир чоң тарых бар да. Анын үй бүлөсүн жашоосун көрүп, анан чындап эле ушундай бир чоң ийгиликтерге жетиштик, чоң бир ийгиликтер болбосо дагы бир чоң бир жылыштарга жетиштик деген нерселерге көрүп, абдан сүйүнүп атам да. Ушунчалык алыс жакта жүрсөм дагы Кыргызстан үчүн, кыргыздар үчүн, кыргызча сүйлөгөн адамдар үчүн кандайдыр бир өзүмдүн салымымды кошо алдым дегенде жүрөгүм жылып кетет да. Анан албетте мен көп эстейм, ушул биздин жашоо мындай кыска, 100 жыл жашасак, жашадык, жашабасак, бирок ушул жашоодо өтүп атканда өзүмдүн кичинекей кезимдеги мээңдеги кандайдыр бир ойлорду аткарып жасаганда тим эле жүрөгүм сүйүнүп турган нерселер да. Сиздерге чоң рахмат, ушинтип келип, катышып, күнүгө мен сөздөрүмдү угуп, мен ар кандай түшүнбөгөн нерселерди айтып аткандарыңызга макул болуп, иштерди аткарып атканыңыздарга мен сиздер менен сыймыктанам. Албетте сиздердин келечегиңиздер кең. Ошол чоң рахмат. Сизге да чоң рахмат агай. Жаратман болушубуз керек деп көп айткан сөзүңүз аябай эле дал келди. Көптөгөн мыкты долбоорлорду жараттык. Сиз бизге башчы болуп, бизди ээрчитип, үйрөтүп, ушундай азырда өзүңүз аябай кубанып айтып атасыз, ушундай долбоорду жараттык деп. Биз да кубанычтабыз сиз менен таанышканыбызга. Азыр ушундай интернеттин жардамы менен Кыргызстанда туруп алып, сиз чет мамлекетте туруп алып, ушундай Кыргызстандын келечеги үчүн, Кыргызстандын жаштары үчүн, Кыргызстандын өнүгүүсү үчүн ушундай мыкты долбоорлорду жаратып отурабыз. Биз да аябай кубанычтабыз агай. Көп нерсени түшүнбөсөк дагы сиздин жардамыңыз менен түшүнгөнгө аракет кылдык. Рахмат. Бiri мисалы мен азыр окуп атам да, анан окудум да, анан немелерге инилериме, сиңдилериме ушул жөнүндө айти жөнүндө айтсам аларга түшүндүрүш аябай кыйын экен да, мындай тартышчы. Анан ушунча аудиторияны тартып, ушунча долбоорду алып кеткенге сизде кандай күч бар да? Кантип жетишип атасыздар? Эң негизгиси ар бир адамда өзүнүн бир таланттуу
бир кандайдыр бир психологиялык энергиясы бар. Анан мен мисалы жөнөкөй үй бүлөдөнмүн. Мен жөнөкөй адаммын да. Мен бир чоң компанияга өткөн, жанагы технологиялык гиганттарга өткөн адистер эмесмин. Facebook, Google, ар кандай бир чоң американский проекттерде иштебейм. Жөнөкөй эле бир жумушта, жөнөкөй эле программист болуп иштейм. Бирок мен бир билдим да. Эгерде биз баарыбыз адам болсок, анан баарыбызда окшош жөндөмдөр болсо, анда биз ошол жөндөмдөрдү колдоно алат экенбиз. Жөн гана биз ошол жөндөмдөрдөн коркпой, ошол нерселерди аткарып баштасак, аягында кандайдыр бир ийгиликке жетишет экенбиз да. Албетте аны мен китептен окудум. Өзүм ага жетише алган жокмун. Бир белгилүү билимдүү адамдар айтты, ошондой экен деп. Анан ошону текшерип көрөйүн дедим. Текшерип көрсөм, чындап эле ошондой экен. Чындап эле мен өзүмдүн мээмди кандайдыр бир жолго салсам, кандайдыр бир программаласам, ошол жол менен кетет экен. Анан ошол жол менен өзүмдүн жашоомду жасасам болот экен. Анан ошондуктан ойлодум да, эгерде мен өзүм жашоомду бир аз оңдосом, анда башка адамдар деле ошол жашоону оңдой алат. Жөн гана ошол тил менен башка адамдарга айтып бериш керек да. Ушундай башкача жашоо бар, ошону аракет кылып жасап көрсөңөр окшошот депчи. Ошондуктан кантип жетишем? Менде энергия бар, силердегидей эле. Ошол энергияны туура колдонууга аракет кылам. Күнүгө эртең менен туруп алып, ошол энергияны туура колдонууга аракет кылам. Анан ошону көрсөтүп бердим. Көрсөтүп берсем, башкалар дагы ошентип, ошол энергияны туура колдонушат. Анан ушундай кызыктуу жетишкендиктерге жетишет. Анан бүгүн көрүп атасыңар, кандай деген сонун долбоорлор болуп атат, кандай деген сонун жетишкендиктер болуп атат. Мен ошого кубанып турам. Ушул долбоордун ичинде мындай бир сизди мындай бир эмоцияга алдырып, бир мындай бир эметкен мүнөзүңүздү көрө алган жокпуз да. Анан ушундай кандай десем, кээ бир немелер мындай баягы айтып ийет го, анан бүт баары мындай сабырдуу кармайт экенсиз да. Ошол мындай. Ошол жөнүндө айтып. Түшүндүм. Мен адамдарга ишенем. Адамдар негизи төрөлгөндөн баштап кызыктуу бир нерсеге аракет кылган болуп төрөлүшөт да. Төрөлгөндөн баштапчы. Жөн гана ошол төрөлгөн нерсени биздин маданият, биздин айлана чөйрөбүз ошону басып, ылдыйлап калышы мүмкүн да. Эгерде ошондой жерге туш келип калса, албетте адам чоңойгондо өзү адашып калат. Башынан ойлонгон нерселери бүтүп калган болот да, же кандайдыр бир жерде аны башкача буруп салган болот да. Бирок негизинен мен ишенем, адамдар чындап эле күчтүү, чындап эле кызык жашоого аракет кылган адамзат. Ошондуктан эгерде адам бир кандайдыр бир ката кетирсе, кандайдыр бир туура эмес иш кылса, ага бир мындай жаман сөз айтып же таарынып кереги жок да. Мен эч кимге таарынбайм. Анткени билем, таарынганда эч кандай бир жакшы пайда алып келбейт. Жөн гана эгер адам өзү түшүнсө, өзү жасайт. Мен анын оюн өзгөртө албайм да. Мен жөн гана ошол адамдын жасаган нерсесине өзүмдүн реакциям болот да. Ага кандай кылам? Сабырдуу кыламбы же башкача кыламбы? Бул менин ишим да. Ошондуктан ошол жерден айтам, окей, макул, бул адам ага кошулгусу келбей атат, мейли эч нерсе эмес. Бирок андан башка кызыктуу адамдар көп. Ошол адамдар менен иштегенге аракет кылам да. Позитивдүү, жаратмандык нерсеге көп ишенем. Ошондуктан ар дайым күлүп, жайнап, оордук болсо дагы ошону жеңгенге аракет кылам да. Анан башкалар дагы азыр жеңбесе, кийин бир убакытта жеңип өтөт деп ишенем. Алар чындап эле кызыктуу. Негизи ушу биздин жашообуз болот. Ошондуктан мен эч качан мындай көп жинденип, элге урушпайм да. 2 балам бар. Бирөөсү 12-де, азыр ал
немисче нахилфе деп коет. Неме сабактан кечикпей атканда бар сабактарына жардам берет. Математика менен немецкий ошол жакта. Экинчиси болсо музыкальный школада. Көрмөйт да. Скрипка ойнойт. Мен баламда Мен кичинекей кезимде скрипач болчумун, бирок бүтпөй алгам. Жана Азамат Сыдыков пианист бар го, ошого чогуу окуганбыз. Кичинекей кезимде көп жакшы окубай ойноп жүрчүмүн. Ал болсо жакшы окуучу, ал знаменитый пианист болду, мен болсо айтылдык окудум. Ошондуктан балам скрипач болуп калды кайра. Ошол. жакшы. 8-де 12-де. Макул анда.